Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге баарыңыздар эле билген өтө сонун бир айылдан, шаарга жакын жерден сатыла турган жер жөнүндө информация бермекчимин. Видеону аягына чейин көрүңүздөр. Баасы анан ээсинин номери экранда жазылып турат. Баасы өтө арзан, тегиз жер, кызыл китептүү, жанында мындай үйлөр бар дегендей. Так, мен турган жер Ош Алай трассасы, Ленин бакта турам. Келүү жолун жакшылап түшүндүрөйүн, угуп туруңуздар. Фуркат Круговойдон Мады тарапка 3 километр жүрөсүздөр. Могул жерде Жунда деген заправка и могул жерде светофор Ленин бактынчы. Фуркат Круговойдон 3 километр эле жүрөсүздөр ашып кетсе мына Мады тарапкачы. Заправкадан оңго бурулсаңыздар, бул жагы Ленин бак, түп түз чыгып барыңыздар, мечит бар, мечиттен өтөсүздөр, үйлөр көп, вообще бир үйлөр толуп кеткен бул жактачы. Так, достор, так, достор, сатылуучу жерге дагы келип калдым. Мына бул үй, могул жак времянка. Ушул времянканын эле мына каптал тарабында мына бул жер сатыкка чыгып аткан учуру. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Мына көчө, менин жаныма мына бияка өтүп кеткен көчө экен. Могул жерде болсо азыр утурумдук жол кылып алыптыр адамдар, көчө кылыпчы. Бул көчө эмес, сатылуучу жердин жери, ошону эске алыңыздар. Суу бар, свет бар. Дальше кетсеңиздер, уже анын ары жагы ачуу болуп калат, билесиздер. Ошо мына үйдүн эле, мына үй кошуна, бул жакта эле кошуна, мына времянка и мына кийинки участок сатыкка чыгып атат. Тегиз, кызыл китеби бар. Азыр бул жакта ээси мага чертеждорун жөнөтүп коюптур, мындай узун туураларынчы. Азыр видеонун жүрүшүнө кошуп коем, өзүңүздөр деле мындай карап туруп, ушундай экен да деп билип түшүнүп аласыздар. Мына шагыл төгүлүп турган жер. Телефондо бүтө турган иш эмес, келип көрүп кетесиздер. Ала турган болсоңуздар деле ээси архитекторду чакырып, казыктарын кактырып, закон түрүндө сиздерге өткөрүп берет, билесиздер аны. Ошол тегиз жер экен, пустой, столбалар турат. Ал жакта кадимкидей эле жашоо. Дагы эмне маалымат берейин, туугандар, айтыңыздарчы. Ээсинин номери экранда жазылуу, өзү менен сүйлөшүңүздөр. Жер издегендер ошончо азыр. Мына времянкада эч ким жашабайт окшойт, пока пустой эле экен. Жакшы, ошол жер, достор, көрдүңүздөрбү? Так, баасы 21 000 доллар, кеми бар. Каалагандай фундаментти куюп, үйдү салып, кудай буюрса, каалагандай кылып отуруп таштайсыздар. Эми ала турган болсоңуздар, архитекторду чакырып, казыктарын кактырып, жакшылап өткөрүп берет закон түрүндө. Лайктан басыңыздар, дос, тааныш, тууган, урук, группа, бүт баары тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Жер издегендер ошончо азыр, аракетти кылыңыздар.